Allah subhanahu wa ta'ala'a şükürler. Yarası yüklü meydanlarımızda salat sorarlar olsun. فَالْيَوْمَ لَا يُخْرَجُونَ مِنْهَا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. Кыргызстанда тыюу салынган уюмдар боюнча мусулмандар дин башкармалыгы жана аалымдар кеңеши тарабынан өлкө аймагындагы мечиттердин имамдарына түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, жарандарга туура маалымат жеткирүү боюнча атайын сабактар өткөрүлүп жатат. Уюштурулган жыйындын негизги максаты элдерге радикал көз караштагы топторго туура ишенимди жеткирүү жана коомчулукту бир акыйдага бириктирүү болуп саналат. Бул акыйда сабагын өткөрүүдөн максат бүгүнкү күндө коомчулукта радикал көз карашындагы топтор көбөйүп баратат. Мына ошол радикал көз карашындагы топко, жамаатка же болбосо жарандарыбызга, мусулман бир туугандарыбызга ошо туура ишенимди жеткирүүдө биринчи имам дамылаларыбызды ушу окутуу курсунан өткөрүп, имам дамылаларыбыз жер жерлерде, мечиттерде жамаатка ошол сабактарда буюрса буюштурат. Жыйында көтөрүлгөн маселенин алкагында Бишкек шаарынан аалымдар кеңешинин 4 мүчөсү чакырылган. Алар шаарыбыздагы мечиттердин имамдарына жана медреседе билим алган студенттерге акыйда жана мазхаб карманы туурасында окуу сабактарын өткөрүшөт. Аалымдар кеңешинен азыр Ош шаарына Ош шаарынын казысы Мирлан Дамланын чакыруусу менен 4 мүчө келип отурат. Жакын күндөрүндө биз ошо жергиликтүү медреселерди зыярат кылып, ал жердеги студенттерге акыйдан тууралуу жана мазхаб карманы тууралуу сабак өтөбүз. Ошондой эле кээ бир мечиттерге топтолуп, элге Матруди акыйдасы боюнча түшүндүрүү иштерин иншаалла жүргүзөбүз. Жыйынга жалпысынан Ош шаарынын мусулмандар казыятына караштуу 100 ашык имамдар келип катышты. Алар радикал агымдар боюнча билген адистер гана туура маалымат жеткирүү керектигин белгилешти. Азыр бул жерде жалпы имамдар, Ош шаарынын мусулмандар казыятына караштуу жалпы имамдар келди. Алардан сырткары азыр булар бөлүнүп убактысы менен медреселерге, жума мечиттерге, анан кайра Шамкуфтанга башка мечиттерге болуп 3 күн бою ушундай бир илимий иш сапар кылып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп кетишет. Белгилей кетсек, алдыда бир катар имамдарга аткарган иштеринин алкагында президент тарабынан стипендия берүү да пландалууда. Толубай Бурканбеков, Асыл Эдин Турганбаев, Ош ТВ.